Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Жалал Абад шаарында, Островский көчөсүндө сонун 4 сотый үй сатылат экен, туугандар. Атайын изденип келдим. Маалыматты азыр ала турган номерине калтырып коем, достор. Сиздер видеого лайкты басып, комментарийге обязательно кайсыл жерден көрүп атканыңарды жазып кеткиле. Маалымат үчүн номер телефондорун көрсөңөр болот, достор. Мен үй боюнча маалыматты айта кетейин. Үйдүн размери 4 сотик. Ушундай сонун, көрсөңөр, мына үйдүн акырына ушундай үй түшкөн экен, төрт комнатасы бар экен. Бул үй курулуп бүткениге 5 жыл болду дейт. Жаңы үй, дос, айтып кой дейт. Полностью кыштан көтөрүлгөн үй экен, достор. И сол жакта мынандай эки комнатасы бар экен. Эки комната тең, 5ке 4 размери. Бул жакта азыр личный кийимдер турат, ошону тартпа деп суранды. Мен бул комнатасын кирип көргөзүп кетейин. Экөө комнатасы бирдей экен. Мына, достор, ремонту жакшы. Ушундай эки комнатасы дагы бар экен, отдельно мындай мейманкана кылып койсо боло турган үйгө киргенде. И оң жакта мындай летний кухня местосы бар экен, достор. Ал жакка мындай очак жасатып койгон уже, мындай печка турат. Жакынактан көргөзөйүн да сиздерге. Мына ушул жерге летний кухня жасап алса боло турган жери бар экен. Зеленый зонага мына жүзүмдөрү бар экен, достор. Үйдүн ичине кирип көргөзөйүн. Үй сонун, жаңы үй экен. Ай, бисмилла деп кирип көргөзгөндө, азыр сол жакта чоң зал бар экен, мына коридордон киргенде. Залдын размери, достор, 7ге 5 экен да, эми чоң зал экен. Мына полностью ремонту менен көргөзөйүн. Отоплениясы боюнча айта кетейин. Отоплениясы газ и ток менен иштейт экен. И мына полностью батареянын ичинде баягындай незамерзайка, антифриз куюлган экен. Кышында бул суунун төкүш шарты жок экен. Көрүп, баягы дозаправка кылып турсаңар болот. Ушундай сонун узун коридор, достор. Коридор төрт комнатасы менен, мына бир, эки, үч, төрт. Ал жакта кухня. Мына биринчи комната, экинчи комнатага киргенде, бул 5ке 5 комната, чоң. Бунда спальный сыяктуу колдонсо боло турган комната экен. Ремонттору жалаң жаңы, достор. Бул адам өзүнүн бул үйдө жашайм өзүмгө деп курулган үй экен, достор. Бишкекке кеткен себеби менен бул үй сатылат экен, Бишкекке көчүп кетиптир. Мына бул үчүнчү комната детский сыяктуу колдонсо болот экен, достор. Бул комнатанын размери 4ке 5. И сол жакта акыркы комната, бул кухня комната экен. Ремонтун көрсөңөр болот, аябай сонун жасалган экен. И бул жакта баягындай ош печка бар экен, газ менен иштей турган. Так, бул жакта прачечный, достор. Душевой комната, душевой кабинка и умывальниги бар экен. Ушундай, достор, бул үйдүн баасы келишимдүү болуп атат. Кызыккандар номер телефонго чалып туруп толук маалыматты алсаңар болот. Мен үйдүн обзорун калтырып кеттим. Сиздерден максимум колдоо, элдерге, группаларга таштап коюңуздар, достор. Кызыккандар бемалал чалып, баасыны билип алсаңар болот экен. 4 сотик, Жалал Абад шаарында, Островский 194-үй сатылат экен, достор.